Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр, Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Баткен шаарындагы мал базарга келип калдым. Бүгүн 28-август, күнгө ишемби. Сиздерге бул чыгарылышта саан уйлар боюнча суроолор көп болду эле. Жалаң ушу саан уйларды көрсөтөбүз. Баасы канча болуп калды, бир четинен карап билебиз. Андыктан акырына чейин көрүңүз, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиз. Бир четтен сурап көрөбүз азыр. Так, ассалому алейкум, сизденби? Канча болду, аке? 45. 45 000, э? Торпогу эркек, ургачыбы? Ургачы. Ургачы, э? 25 күндүк. 2 айлык бар окшойт, э? 25 күндүк. 25 күндүк. Мына көрүңүздөр, 25 күндүк торпогу менен 45 000 сом дейт баасын. Так, азыр дагы көрөбүз. Салам алейкум, таксы, кандайсыз, жакшысызбы? Канча сурап атасыз? 50, а? Жаңы экен торпогу. Канча күндүк? 1 айлык. 1 айлык болуп калды, а? Эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек, а? Торпогу эркек экен, 50 000 сурап жатыр. 50 000 сом, туугандар. Мына мунун да сурап коелучу. Канча сүт берет? Сиз жактан экен. Шеф, кандайсыз? Канча сурап атасыз? 70, а? Жаңы туулуптур торпогу. Сүттү канча берип атасыз? Сүттү жакшы береби? Желини дагы жакшы эле экен, караңыздар. 70 000 сом сурап жатам дейт. Берип бердиңизби? Канчага сатылды, аке? 53 500. Мынау да торпогу эркек, ургачы экен, ургачы экен. 53 500гө мына ушул сиздер көрүп турган уй музоосу менен сатылды. Негизи арзан эле. Бодо малда кыйла эле төмөндөптүр баалары. Салам алейкум, канчага сурап жатасың, шеф? 59. 59, а? Торпогу менен, э? 59 000 дейт. Баткендин базары мына ушундай, туугандар. Мал кыйла түшкөн. Так, мынау кимден болду экен, шеф? Сизденби? Канча сурап атасыз мына ушуну? 108 миңге бербей жатат. 70 деп атат. 70 сурап атасыз. Кайсын 108ге бербей жатат? Торпогу бар. Так, мынау, салам алейкум, боз уй экен. Канчага бербей жатасыз? 108 000 болду. 108 000 болду, а? Охо, мына караңыздар, 108 000 дейт. Боз экен, а? 7 айлык болду. 7 айлык боз, а? 7 айлык боюнда бар. 7 айлык боюнда бар. 108 000ге бербей жатат. Мына азыр көпчүлүк эл жанында туруп соода кылып атышат, бирок тилекке каршы бербей жатат. Менимче, 1-2 миң Аркага кайтасың. 1-2 миң кошсо берчүдөй. Көрөбүз. Салам алейкум. Канчага сатылды? Так, дагы саан уйларды көрөйүчү, саан уйларды. Көрбөй 10 000 берейинби? Урматтуу көрүүчүлөр, башында айтып кеткендей, бул чыгарылышта силерге жалаң гана саан уйларды көрсөтөбүз. Ассалому алейкум, канча сурап жатасыз, ага? 70 сурадым. 70, а? Торпогу эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач, 70 000 сурап жатам дейт. Мына ушуга караңыздар, 70 000 сом, ургачы торпогу менен экен, жакшы эле. Так, бул жерде уйлар бар. Салам алейкум. Канча сурап жатасыз, ака? 45 сурады. 45 000, а? Жөн эле уй, сатып жок, а? Жок, өзү. Өзү эле, а? 45 000 сурап жатам дейт. Уй алсаңыздар 45 000, торпогу менен алсаңыздар 50 000ден жогору бааны сурап жатышат. Так, мына жерде дагы бирөө турат. Салам алейкум. Канча сурап жатасыз, ака? 50. 50 000, а? Мына уйду торпогу менен 50 000 экен. Мына жаңы туулган торпогу экен. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Канча сурап жатасың? Жаңы туулуп тур, а? 51 сурашып атат. 51 сурап жатса, бербей турасыз, а? Бербей турат. 51ге бербей турасыз. Торпок эркек, ургачы? Ургачы. Ургачы. Жакшы. Сүттү кандай берип атасыз? Саат 5, 4 литр берет да. 4 литр берет, а? Жакшы эле сүт берет, а? Жакшы. Дагы көрөбүз. Канча болду? Сатылдыбы же сатуудасызбы? Алынды. Алынды. Канчага алдыңыз, ака? 44. 44 алдыңыз, а? Торпогу менен, а? Эркек, ургачы экен торпогу. Ургачы. Ургачы экен, а? Жакшы алыпсыз, өтө жакшы алыпсыз. Мына ушул ала уйду торпогу менен 44 000ге сатып алыптыр туугандар. Мына арзан деп ушуну айтса болот. Насип кылсын. Жакшы. Так. Ушул жака өтсөм, менимче, жакшы уйлар бар ошол. Кыйналып койбойн. Жол. Жок, анасын сата берем. Мен муну ала албайм, көтөрөм деп. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Аксакал, канча сурап атасыз? 70 000, а? Торпогу менен. 70 000, торпогу да чоң эле экен. Торпогу ургачы, аксакал? Ургачы экен, а? Ургачы торпогу менен 70 000. Бирок торпогудан чоң эле уй болуп эле калыптыр, караңыздар. Мына кимден экен? Канча сурап жатасыз? 60тан өтүп бересизби деп соода кылып атабы? 60 000 дейт, бирок бир аз түшүп бериңиз деп сурап жатыптыр. Жакшы. Мээнетти кылып бир саат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, саан уйлардын баалары негизи ушундай. 45 000ге дагы тапса болот. Андан ары 70 000, 100 000ге чейин. Бирок 1-2 ай алдын 100 000 сом, 110 000 сом болуп жаткан уйлар азыркы учурда мына өзүңдөр көрүп турасыздар, базарда 70 000, 60 000ге түшүп калыптыр. Мен саан уйларды айланып бүтүп калдым. Негизи базарда саан уйлардын баасыны өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакшы эле.